Президент Садыр Жапаров 4-cü дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына катышуунун алкагында Бурса шаарындагы Осман Гази жана Орхан Гази турбеси мемориалына барды. Мамлекет башчысына жана биринчи айымга Гүмбөздүн ардактуу кароолунун курамын алмаштыруу аземи көрсөтүлүп, андан соң алар Осман Гази жана Орхан Гази турбеси мемориалы менен таанышышты. Осман Гази Осмон мамлекетинин негиздөөчүсү 1258-1326 жылдары жашаган. 1326 жылы Бурсаны каратып алган дан кийин Орхан Гази атасы Осман Газинин кересин аткарып, гүмбөзгө койгон. Гүмбөздүн ичинде бермет менен кооздолгон жыгач саркофаг бар. Гүмбөздө Осман Газинин жакындарына таандык 17 мүрзө бар. Gözlük kulesi. Yani şehrin korunmaz. Aynı gün başkanım. Yusuf, hadi sen. Aynı.